Эмнеден башкасы жетиштүү? Асель Кадырбекова Нурлан Насиптин тапкан акчасы тууралуу эмне деди? Баарына белгилүү болгон ырчы Асель Кадырбекова үйдө кичинекей кызы менен отурганына карабастан, ырларды жаздырып, тойлордо кызмат кылып, Инстаграм баракчасын активдүү иштетип, ошону менен каражат табаарын дайыма эле айтып келет. Бул жолу да ырчы айым катталуучулары кызыккан каржы маселеси тууралуу маалымат берди. "Мага көпчүлүгү кийимге, боёнгонуңа, эмерекке көп акча коротосуң деп айтышат. Силердин ишиңер эмес деп койсом деле болмок, бирок жооп берип кетейин. Мен Инстаграм аркылуу жакшы эле каражат табам. Ошол акчаны керектүү нерселериме коротом. Жолдошуман акча албаганга аракет кылам. Анын кыйналып иштеп тапкан акчасын чачкым келбейт. Колу бутуң соң, денең сак, башың иштеп турган кезиңде иштеш керек деп ойлойм. Бирөөгө жүгүмдү салганды жаман көрөм. Акчаны өзүң иштеп тапкан бул жакшы", – деди Асель айым. Маалымат булагы: Аргумент kg.